Мен өзүм өлүп калсам керек деп ойлойт элем. Жүрөгүм аябай кысат эле, эч кимди каалабайт элем, үйүмөн чыгып кетким келет эле. 2 күн дегенде өзүмдөгү өзгөрүүлөрдү сездим, жеңилдедим. Мен Тургунова Зарипа боломун, жашым 60та, Аллага шүгүр. 30 Адырдын Шералы айылынан келдим. Мен бул Сеномедди укпаган экенмин, кошунамдан уктум. Кошунам ушул жерден ооруларынан тазаланып барып мага айтты. Мен 10 күн лечение алдым. Ушул жерде балдардын, рукуя окуган балдар, кызмат кылган кыздарга чоң Алланын ыраазычылыгы болсун. Мен аябай жакшымын. Келгенде ушу желкем артка тартып, жүрөгүм кысып, ички ичегелерим ооруп, түндөрү уктабай кыйналчу элем, буттарым уюп, силкинип чыгат элем. 2 күн дегенде өзүмдөгү өзгөрүүлөрдү сездим, жеңилдедим. Рукуяларды убагында угуп турдум. Анан дарыларды бар экен, чөп дарылар, аларды ичтим. Ушулардын шыпасы менен Алла, биринчи шыпаны Алла берди, анан артынан ушул жердеги балдар, кыздар себепкер болду. Азыр жакшымын. Мен өзүм өлүп калсам керек деп ойлойт элем. Жүрөгүм аябай кысат эле, эч кимди каалабайт элем, үйүмөн чыгып кетким келет эле. Азыр абалым жакшы. Мага окшоп ооруп жүргөндөрдү ушул жерге чакырамын. Келип, ушул жерден ден соолукту калпына келтирип кетсеңиздер, жакшы болот. Алла ыраазы болсун баардыгына.